Мынакей, эжекелер, бул жерде кызга сепке, жеңе жуурканына дайындай турган болсоңуздар, жууркандардын королевасы. Мынакей, бир кыргыз жуурканы, үч орус жууркан, төрт жер төшөк, алты подушкасы бар. Бул жерде подушкасын жыйнай элекмин. Комплектте кызга бере турган болсоңуздар сепке, дандуу да жууркан. Чындап эле баягы тукаба деген илгертен билесиздер, азыр апалар кирип айтып атат, ыйлап жетпей калган учурубуз болгон. Бул жууркандар, бул тукабанын илгертен эле мындай аябай баасы жогору болчу, азыр деле ушундай дефицит көзгө урунат депчи. Анан мына кыздарга сепке бере турган болсоңуздар, ушундай сеп берсеңиздер болот. Баасы канча десеңиздер, 34 000 болду. Комплектте бир кыргыз жууркан, үч орус жуурканы, төрт жер төшөк, алты подушкасы менен кетет. Андан кийинки жер төшөгүбүз миң курак. Миң куракты билесиздер, бул башынан аягына чейин курак менен бүткөн. Мунун мээнети аябай күчтүү. Төрт жер төшөк, алты подушкасы менен 26 800. Андан кийинкиси мурас курактар жана казак курактар, мадонналар, мамалактар, анан мадонналар болуп кетет. Мадонна, мамалактардын баардыгынын жээктерине ушундай кружаваларды кошкон. Эжекелер, келип ала берсеңиздер болот. Бул жерде мынакей лебединый пух, ак куунун пухундагы жууркандары. Мынакей, кызга сепке набор кылып өзүңүздөргө ала турган болсоңуздар, ушул жерден келип алсаңыздар болот. Кызга сеп Айжан. Биздин Дарек базардын ичинде, Сайдин магазиндин жанындабыз. Мынакей, карасаңыздар, жууркандар менен вообще сөз жок да, сочный.